Dali Orozbek Alparam. Байланыш телефону 68-06-06. Бүгүнкү берүүбүзгө Мутакалим кыз келиндер прогресс коомдук бирикмесинин жетекчиси, экономикалык илимдердин кандидаты Жамал Фронтбек кызы. Жана Маатқабыл уулу Шаршембай ынтымак медресесинин мугалими Абдыбасыр Ажы Гапаров. Сүйүү жана райымдуулук, адамгерчилик жана адамзатты сүйүү жөнүндөгү талкууга келишти. Берүүнүн мазмуну ушул Ороз айына ылайык келиши жөн жеринен болбосо керек деп ойлойбуз. Эми урматтуу меймандар, куш келдиңиздер Босогого. Глобалдашуунун шартында, базар экономикасынын катаал шартында адамдардын кулк мүнөзүнө, айланасына гана, мамилеге өзүнүн ар кандай таасирин, терс таасирин да тийгизип атат, баарыбыз эле көрүп атабыз. Мисалы мурда эне атасын карылардын үйүн өткөргөн, биздин элибизде жок эле, азыр карыялардын үйүн алып баргандар дагы бар. Пайда болуп калды. Тилекке каршы ошондой. Эл аралык акыбал өзгөрдү, дүйнөлүк тартип өзгөрүп, мына жакынкы чыгышта болсо мусулмандар менен мусулмандар согушуп атышат. Ушундай мезгилде баары бир адамкердин бири бирине болгон боорукерчилиги, адамкерчилик мамилеси, достук мамилеси сакталып эле калып атат. Ошондой шартта деле. Ошон үчүн эми биз мына Ороз айы дагы келип калды. Ушун үчүн ушул теманы сиздер менен терең талкуулайлы деп отурабыз. Биринчиден ушу биринчи маселебиз, аалымдар ислам бул дүйн бүткүл дүйнөлүк ырайымдуулуктун боорукерликтин дини деп деген аныктамасына кандай карасак болот? Жамал айым, сизден баштасак, кандай дейсиз? Кыздын 40 жаш улуу дейт элибизде. Эми сиз туура айтып атасыз, ошол негизи эле ислам дини бул саламаттыктуу, тынчтыктын дини дейбиз го. Азыркы мына ошол 11 айдын султаны болгон Рамазан айында биринчи күнүндө чогулуп отурабыз. Албетте ошол эле эл мусулмандардын эң жакшысы бул сыпаттарынын бири бул мээримдүүлүк же боорукерлик дейбиз да. Ошол себептен биз мусулмандар ушул боорукер болгонубузга, мээримдүү болгонубузга буга көп эле аят хадистер өтө көп да. Мисалы үчүн бир хадисти алып көрсөк, ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн неберелерин өбүп атканда бир адам өтүп баратып айтат да, мен 10 балам бар, мен бирисинде эркелетип өппөйм дегенде пайгамбарыбыз ага айтат да, сен аны бирөөгө мээримиң түшпөсө сага да эч кимдин мээрими түшпөйт деген да. Ошол себептен да биз мусулман адамдар дайым мээримдүү болуп, өзүбүздү мындай тынчтыкка үгүттөп, бир өзүбүздүн жакшы жактарыбыздан, бир сыпаттарыбыздан көргөзүшүбүз керек да. Албетте эми сиз ошол глобалдык жактан көп бир нерселер болуп атат деп атабыз. Эми бул дагы болсо бир жашоо өзгөрүлөт экен, глобалдык чоң саясаттар болот экен. Буга дагы мүмкүн кээ бир учурда дагы тиешеси жок адамдар тиешелүү болуп калышы да мүмкүн экен да. Бул бир өзүнчө чөйрө десек болот да. Эми албетте бул нерселерден чыгыш үчүн мен ойлойм, ошол адамдар канчалык мээримдүү болсо, туура ой жүгүртсө, өздөрүнүн мамлекетин сүйсө, өздөрүнүн ата энесин сүйсө, мисалы үчүн өзүнүн айылын сүйө турган болсо, динин сүйө турган болсо, анан гана бир өнүгүү өсүү болот да. Анан биз сүйүү десе эле бир аял эркектин ортосунда сүйүү эмес, биз сүйүүнүн көп тарабы бар да. Ошол жакты көбүрөөк даңазалашыбыз керек да. Өзгөчө ошол мамлекетти сүйүү, өзүнүн динин сүйүү, адам деги эле өзүнүн сыйлаганын, урматтаганын, ар бир адамдын өзүнүн мындай бир ички дүйнөсү болуш керек, ошону жакшы көрүш керек, ошол адамдын кылган иштерин биз сүйүшүбүз керек. Эми көпчүлүк учурда көз менен жакшы көрөт экенбиз, ошол көзүбүзгө да жакшы нерселер көбүрөөк көрүп, ошол көзүбүз дагы мындай кулпунуп сүйүнө турган дагы бир даражаларга жетишибиз керек деп ойлойм. Рахмат. Сиз кандай дейсиз, кошумчаңыз Абдыбасыр Ажы? Рахмат агай. Биринчиден ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сизди, Марал радиосунун жамаатыны жана жалпы эле Кыргызстандын элине кирип келген куттуу Рамазан айы менен куттуктап кетейин. Ошого уруксат бериңиздер. Алла таала бул айды берекелин, токчулуктун, молчулуктун, баардык жакшы бир башталыштардын айы кылсын, баардык жаман иштерден, жаман бир кемчиликтерден арылуунун айы кылсын деп Алла тааланан сурайлы. Амин. Жана сөз айтып өткөн тема боюнча айта турган болсок, ислам динин эгерде башынан аякка эле карай турган болсок, ал эң биринчи башынан баштап эң акыркы күнүнө чейин, эң акыркы бир закондоруна, мыйзамдарына чейин ал сүйүү менен, жакшы көрүү менен мындай ошол нерселер
да сүйүү, жакшы көргөн нерсе ислам динине сиңип кеткенин көрө алабыз да. Мына эң биринчи эле максат, мисалга пайгамбарыбыздын миссиясына, бул жер ааламга келген максатына айтканда, Алла Таала өзүнүн Куранда айтат: "Аузу биллахи мине шайтанир ражим, ва ма арсалнака илля рахматан лил аалимин" дейт. Биз сени бул ааламдар үчүн рахмат кылып гана жибердик. Башка бир максатта жибербедик. Сени падыша болуш үчүн, же болбосо кандай бир өкүмдар болуш үчүн, таасирдүү адам болуш үчүн эмес, бул ааламдар үчүн не райым болуш үчүн, мээрим болуш үчүн жибердик деп айтылат бул аятта. Эми бул жерде басым жасай турган эки нерсе бар да. Биринчиси ошол ааламдар үчүн деп айтып атат. Жанагы ааламдар деген сиз айтып аткан жана глобалдашуу деген мааниге өтө-өтөп келет. Мындан биз түшүнүп алабыз, ислам дини бул эмне глобалдуу дин экен да. Бир эле мусулмандар үчүн эмес, ал не бүтүл аалам үчүн, башка адамдар үчүн керек болсо, бизди курчап турган айлана чөйрө үчүн, жан жаныбарлар үчүн бир мээрим дин экендигин айта алабыз да. Андан экинчиси ошол жерде жанагы эле кайра эле ошо пайгамбарыбыздын өзүнү бир ырайымдуу деп сыпаттабастан, сен ырайымдуулуктун өзүсүң деп сыпаттагандыгында да сөз болуп атат. Ушул нерсе дагы өтө биздин көңүл бура турган нерсе да, пайгамбарыбыз ул биздин көзүбүзгө көрүнгөн бир ырайымдуулуктун эмне бир көрүн кейпи экен да, мындай айткандачы. Ушунчалык не Алла Таала аны не ырайымдуулук даражасына ушунчалык жогору не кылыптыр, сыпаттаптыр. Эми жанагыдай бир сөз бар эмеспи, мисалга бирөөнү акмак дей берсең, акыры ал акмак болуп чыгат деген сыяктуучу. Азыркы заманда баарыбыз билип турабыз, динди баары жамандай берип теледен дагы башка баягы массалык маалымат каражаттарын туруш тарабынан эле элдин кулагына куя берип бул ислам мындай, ислам мындай, терроризм, ислам күч колдойт деген бир сөз айта берип ушул акыйкат не жоголуп барат да. Эң биринчи ичинен бул исламдан алыс болгон үчүн башка бир диндегилер үчүн ошондой бир абалга келип калды. Бул нерсени биз көрө алабыз. Мисалы телевизордон Европа, Америкадагы адамдардын мусулмандарга мамилесинен көрө алабыз да. Экинчиден ошол эле нерсени биздин бир аз чала сабат өзүбүздүн мусулмандарды эле ошого алып баратканын көрүп атабыз. Тилекке каршычы. Ислам дининин эмне кандайдыр бир күч колдонууну, оройлукту, ташбоордукту жактаган дин катары нерсеге ынанып бараткан, ошого канааттанып бараткан бир абалды көрүп атабыз да. Бул нерсени жанагы Жамал эже экебиз айткандай, бул учурда эң маанилүү болгон нерсе ушул нерсени даңазалоо да. Исламдын боорукерликтин дин экенин, сүйүүнүн дин экенин, ырайымдуулуктун дин экенин ошону даңазалоо. Колдон келишинче азыркыдай Марал радиосу жана башкандай бир массалык маалымат каражаттарды пайдаланып туруп, ошол жанагыдай карасантай бир күчтөргө каршы ушул нерсени кое билүү нерсе азыр милдет болуп турат да мусулмандарда. Эми пайгамбарыбыздын өмүрүнө кайрыла турган болсок, ал кишинин өмүрү бүт эле эмне ырайымдуулук менен эмне болгон камтылган да. Эч бир тарабында эмне болгон эмес, бир ашыкча бир күч колдонууну же болбосо ташбоордукту тандап алган жерине көрө албайбыз. Ошондой эле аяттардан деле ушул нерсени көрө албайбыз да, айтылган нерсени. Рахмат. Эми бул моралдык баалуулуктардын негизгилеринин бири болгон ушул сүйүү, бул диний булактарда кандайча баяндалат? Эми бул сиздер туура айтып атасыздар, сүйүү дегенде эле бул эркек менен аялдын сүйүүсүн түшүнүп калгандарын экинчи пландагыдай караган көз караштар деле бар. А деле эми бирок Алла Тааланын берген сезими, мисалы үчүн Эрик Фромдун айтканы бар: баалуулуктардын эң жеткен эң бийик жери бул сүйүү деп. Анан бул адамдар жөнүндө да ошондой ой жүгүртүп келип, анан ушул бир адамдарды бири бири менен бириктирген, адамды аалам менен, адамды Кудайга бириктирген сүйүүдө көз карашын ошол философ Эрик Фромдун айткан. Бул боюнча Куранда, хадистерде кандай айтылган, ушул жөнүндө токтоло кетсеңиздер. Жамал айым, сиз кандай дейсиз бул боюнча? Сиз жооп бересиз. Сиз баштаңыз анда. Сүйүү жөнүндө айта турган болсок, эми өтө көп аяттар, хадистер бар. Мисалыгача эң биринчи эле айтылганда пайгамбарыбызды өзүнүн аттары болгон да, бир канча аттар менен аталган, ошол аттардын бирөөсү Хабибулла, Алла Тааланын сүйүктүүсү деп туруп эмне кылат, айтылат да. Бул нерсе жана дагы мисалга жанагы биз айтып аткан аят жана бир же болбосо башка бир хадисте өзүбүз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: силер дейт, иманыңар толук болбойт дейт да,
Sizler de keçiresler, sizler beşke kiral baysınlar, imanınlar toluk bolmayınca deyit. Anan imanınlar toluk bolboyt, sizler bir-biriñerde jaktırmayınca, süymöyünce deyit. Бул нерсе бар, мисалга бул башкача айтканда мусулман менен мусулман ортосунда бир туугандык сүйүү дейли, ошондой диндештик сүйүүсү болушу керек. Бул бирок ошол нерсе сүйүү албетте чектелбейт. Адамдын бир туугандары менен же болбосо өзүнүн үй бүлөсү менен достору менен жакын көргөн адамдары менен эмес, бирок өзүнөн алысыраак болгон бир башка өлкөдө жашап аткан мусулмандар болсун, керек болсо бардык эле ааламга дагы эмне сүйүү деген сезим алып жүрүш керек болот экен да, ала турган болсок. Ошондой эле дагы бир нерсе бар динибизде, Алла Тааланы сүйүү деген маселеси бар да, эң чоң маселе бар. Ошол жолдо мисалга баягы көптөгөн ошол сүйүү темасын изилдеген, ошону дагы да ошол теманын артынан жүргөн көптөгөн улуу аалымдар, ошол эле сопулар, тарикат жолунда жүргөндөр ушул ашк деп айтышып, Алла Таалага ашык болуу, Алла Тааланы сүйүү, жактыруу деп айтышып, ошол сүйүүнүн ичине ээрип кетип, фана филла деп же болбосо албака билла деп Алла Таалага сүйүүнүн ичинде кирип ээрип кетүү, бүт бойдон эч бир дагы эмне калбастан, сырткары бир ой пикир калбастан Алла Тааланын сүйүүсүнөн башка ошол нерсеге ээрип кетүү деген пикирлерди, ошондой бир эмнелерди айтышкан да, ошондой бир жогорку идеалдарды айтып кеткен да. Башкача айтканда мусулман адамдын сүйүүсү кандай болот? Бар мусулман адамдын сүйүүсү албетте болот, биринчиден муну жок деп айта албайбыз. Экинчиден ал сүйүү эмне болот? Жанагы чоң сүйүүгө ээрчий турган сүйүү болот да. Ага аялын жакшы көрсө деле ошону Аллахты сүйгөндүгү себебинен, ошол сүйүүгө ээрчүүсү болгондуктан, ошол сүйүүгө багыныңкы болгондугу себебинен сүйөт. Ошондой эле эли жерди сүйүү деген деле маселе бар. Пайгамбарыбыз өзү саллаллаху алейхи ва саллам Меккени сагынып айткан хадистери бар экен да. Сен кандай жакшысың, кандай сүйүктүү жерсиң, эгерде мен колумдан келгенде сенден чыкпай эле жашай бербекмин деп пайгамбар өзү саллаллаху алейхи ва саллам айтат экен Мекке тууралуу. Ошондой эле Мединага дагы башка бир хадистеринде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам башка бир жүрүштөрдөн башка бир шаарларга барып туруп кайтып келатканда ошо Мединанын үйлөрү көрүнүп калганда бир аз унаасын мындай чапкылап койчу экен да, мындай сагынгандыгын билдирип, мындай сүйүү болгондугу себебиненчи. Ушул нерселер бардыгы албетте эмне болот, сүйүүнүн бардыгы бар, бирок аны жанагы динибиз аны эмне кылып койгон, туура багыт менен багыттап туруп анан белгилүү бир чектерди киргизип койгон да. Адам эмне кыла албайт, сүйүүм бар эле деп туруп анан мен бирөөдү сүйөт элем, жактырат элем, ашык болдум эле деп туруп албетте баягы шариаттын чызып койгон сызыктарынан чыгып кетпеши керек да. Ал деген сүйүү эмей эле ал нафсын ээрчип кетүү деген бир абалга туш келип калат экен да, ал эле тилекке каршы. Ошондуктан ар бир адам өзүнүн үй бүлөсү менен, бул эгерде эркек менен аялдын ортосундагы мамиле кыла турган болсо өзүнүн үй бүлөсү менен мамиледе болуш керек, ошону сүйүш керек, ошону менен ысык мамиледе болуш керек да, шариаттын түшүнүгү бизге берген таалиматтары боюнчачы. Андан аркысыга чоочун бир аялдарга кароого, чоочун бир аялдар менен ашык болуу жөнүндө сөз болушу мүмкүн эмес. Бул жерде шарият өзүнүн кескин сөзүн айткан, бул нерсени ашык деп айтпайбыз. Ал бул нерсе эмне өзүнүн нафсыга жеңилип калуу, эрксиздиктин бир түрүн көрсөтүү деп айтабыз. Рахмат, сиз жак кандай дейсиз Жамал айым? Бул мен деле устазга кошулам. Анан ошол көп эле ошол негизи эле көп эле аалымдар ошол сүйүүнү 12ге бөлүп мындай бир майдалап түшүндүрүп айтып беришет да. Ошол эң сүйүүнүн эң бир негизгиси бул биз мусулман болгондуктан ошол Аллахка, пайгамбарына дейбиз. Анан албетте бул жерде дагы биз мисалы үчүн билим алуу, бул дагы бир чоң сүйүү болуш керек да. Эгерде адам билим албай турган болсо ал бир нерсеге жете албайт. Өзүнүн Аллах жаратканын да түшүнүш үчүн билим алыш керек да. Анан ошого уй жүгүртүүгө дагы аракет кылып бул дүйнөнү түшүнүш үчүн дагы ал өтө бир чоң билим алганга аракет кылыш керек да. Анткени эгерде адам сабатсыз болсо бул
динге да зыян алып келип калышы мүмкүн, өзүнүн коомуна да алып келиши мүмкүн, өзүнүн сабатсыздыгынан. Мүмкүн ал жакшы иш кылам деп ойлойт, бирок билим деңгээли жетпегендиктен ошондой орусча айтмакчы, медвежий услуга кылышы мүмкүн да. Анан үй бүлөдө болгон сүйүү бул бир өзгөчө, бул бир чоң сүйүү да, балдарга болгон, неберелерине болгон, аял менен эркектин ортосунда болгон. Анан биздики ошол бир эле сүйүү эмес, мүмкүн бул жерде мээримдүү, түшүнгөн, сыйлоо деген бир көп-көп кыргыздын жакшы синоним сөздөрүн биз камтып кетишибиз керек да. Анткени ошол сүйүүгө жетиш үчүн биз тегерегибизде, мисалы үчүн, чындыгында эле мисалы эгерде аял же эркек мээримдүү болсо, демек ал балдарына жакшы мамиле кылат, аларды өсүшүнө жакшы мамиле кылат, ал келечегине болот да. Биз баарыбыз билебиз, мисалы үчүн ошол мамлекетке сүйүү дегенибизде дагы бул бир жөн эле отуруп алып сүйүү бер эмес, муну коргош керек, муну сакташ керек, бул мамлекетти өстүрүш керек, туурабы? Финансылык жактан муну бир күчтүү бир мамлекет кылып гүлдөткөнгө салым кошушубуз керек да. Ошондо анан баарын биз кылып койгондон кийин айтсак болот, мен мамлекетимди сүйөм, мен патриотмун депчи. Азыркы учурда карап көрсөк, баары эле диванда отуруп алып баары эле патриот да, бирөөнү сынайбыз, өздөрү эчтеке кыла алышпайт, кылып көргөн эмес да. Анан отуруп алып эле интернетке жазып эле акылдуу болуп келебиз да. Анан карап көрсөң, колуна бир күрөк кармап, мен көрбөйм Кыргызстанда мисалы үчүн бир гүл тиккенибизди да. Шаарыбызда эч кимди сүйбөйбүз, анткени эч кимибиз гүл тикпейбиз, көчөгө чыгып күрөк менен бак тикпейбиз, бак тикпейбиз, туура? Тюльпандарды тиксек эчинде барып урдайбыз. Бул дагы болсо биздин ошол аң сезимибиздин өтө ылдыйлыгы болуп атат да. Ошону жасап койбой, ооба, анан ошол биз адамдардын мындай бир аң сезимин көтөрүшүбүз керек да. Эгерде адамдын аң сезими көтөрүлбөсө, мындай критикалык ой жүгүртүү көтөрүлбөсө, эч качан ал сүйө албайт, эч качан ал ошол Кудайдын берген бир нигматын көтөрүп биле албайт да. Биз мисалы үчүн сөзүбүз менен айтып коюшубуз мүмкүн, мен апамды сүйөм деп же атамды сүйөм деп. Азыр карап көрсөңүздөр, мисалы союздун распад болгон убакта 39 мечит бар эле, аны менден сиз кыйын билесиз. Азыр 2834 мечитибиз бар, бирок ошол союздун учурунда бир дагы мусулман ата энесин карылар үйүн арбаган эмес. 39 мечит болсо дагы, динибизди сугарылбасак дагы, баарыбыз намаз окубасак дагы, азыр 2834 мечитибиз турат, азыр 3 кары үй турат. Ошо 3 карылар үйүнө барсаңар 90% кыргыздар, мусулмандар жашап атышат. Уялбай эле алар уже мурун уялышчу эле, азыр ачык эле, ооба, менин балам таштап кеткен, менин балам урат, менин кызым урат деп ошентип жашап атышат да. Демек бул жерде дагы биз мындай бир салып койгондон, мындай көпчүлүк учурда биз мындай динибизди дагы, өзүбүздүн жашообузду дагы, сүйүүбүздү дагы, мээримдүүлүгүбүздү дагы көргөзгөнгө аракет кылып атабыз да. Баарыбыз эле флешмоб кылып эле көрүнүп эле, эл уксун деп эки сөз сүйлөп коебуз дагы, кылган ишибиз такыр тескери болуп атат. Эгерде биз ошончолук аракет кыла турган болсок, ошончолук динибиз күчөп атат, альхамдулилла, бардык нерсе бар да, бирок натыйжасы аз болуп атат. Демек биз же чын жүрөгүбүздөн кылбай атабыз бул нерсеничи, же жасалма кылып атабыз да. Муну дагы биз өзүбүз отуруп бир ревизия кылышыбыз керек да. Эмнеден болуп атат? Мисалы союз убагын, союз распад болгондо бир 5-6 эле медресе бар эле, азыр 106 медресебиз бар, алымдарыбыз кудайга шүгүр көп, баардык нерсени айтып атабыз. Демек элдер муну кабыл албай атат. Эмнеге биздин жаштарыбыз, ошол муунубуз деградация болуп атат да? Мүмкүн биз ошол сөз эмес, ишке өтүшүбүз керек, ошол ишибизди көргөзүшүбүз керек да. Мисалы үчүн ошол адамдар жашагандан кийин, мына мусулман ушул жерде жашайт деп билиш үчүн баарыбыз көчөбүзгө гүл тигишибиз керек, же болбосо татынакай фонтандарды кылышыбыз керек. Биз бир коомго бир салым кошушубуз керек да. Ошондо гана мен мисалы үчүн Бишкекти сүйөм деп айта алам деп ойлойм да. Мисалы Жамал айым, оюңузду улантабыз, айта бериңиз, атыңызды айтып сурооңузду бере бериңиз. Ассалаумалейкумдар. Алло, ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Суроо берем эле керек. Атыңыз ким? Атым Капар. Айтыңыз, сурооңузду бере бериңиз. Менде мындай суроодо, мына илим билим жөнүндө, сүйүү жөнүндө айтып атабыз, дүйнө тааным жөнүндө айтып атпайлыбы? Анан могу тарыхыбыз жөнүндө да, биз өзгөчө соңку тарыхыбыз жөнүндө, өзүнүн билимдимин, алымын деген эле эсептеген адамдар тескери негативдүү информация таратып атат да. Тарых жөнүндөчү. Өзгөчө мына Октябрь революциясы, мынагы элим тууралуу, же болбосо согуш убагында эле 9 майды алсак керекчи.
Анан бул кишилер көз караш кандай болду экен? Мисалы, айтып жүрүшөт да, желин ушул Курандан уртап алган дешеби, жанагындай бир фразасы бар белгилүүчү, анан элинде айтпаса да керек, окуп окуп жанагы дегендичи. Ушундай көп сөздөрдү көп угамда. Анан бул кишилер кандай ойлонот бул темпатты? Рахмат Капыр мырза. Эми Ленин Курандан уртап алган деген жеринен бул талаштуу нерсе болуш керек. Эми ал Ленин негизи бир маселени биз түшүнүшүбүз керек да. Марксизм, ленинизм десе эле бир адамзатка жат нерсе катары карабаш керек. Христианчылыктын таасири менен пайда болгон илим, иудаизмдин таасири менен пайда болгон бул акырындык менен адамзаттын идеологиясы бирине бирин таасири чоң. Ошон үчүн эми ал марксизм, ленинизмде деле моральный кодекс, коммунизмди куруучунун моральный кодексинде деле сен уурулук кыл, бирөөнү өлтүр деген пункттар жок. Ошону карап алып эле анан кийин бул Курандан уурдап алыптыр дегендер ошондой сөздөр болушу мүмкүн. Капар мырза, азыр алымдардан сурайлык. Сиздер кандай дейсиздер? Капар мырзанын суроосуна. Динибизде жана сиз айткандай ар кимдин кечиресиздер. Ар бир адамдын же болбосо бир кандай бир түзүлүштүн жакшы жагын көрө билүү деген деле жагы бар да. Дайыма эле жаман күмөндө боло бербей, жакшы бир көз караш менен, жакшы бир ой менен ойлоо. Анан ошондон эгерде өзүңө ылайыктуу бир нерсени тапсаң, өзүңө керектүү же пайдалуу деген нерсени тапсаң, ошону ал деген нерсе деле бар да. Ошол сиз айткандай жанагындай балким ленинизм менен марксизмдин деле кээ бир пайдалуу жактары болушу мүмкүн да. Сизге чынында айтып коюшубуз керек, бирок бул жерде баягы мусулманчылыкка өтө эле чоң таасир тийген, анын жашыра турган нерсе. Динди атеисттик болгон мамлекет. Атеисттик, кудай жок дин болуп эми деген бир эмне көз караштарды айтышкан да. Бирок ошого карабастан эми андай бир көз карашты карманган адамдар болсо деле эми жанагы нерседе жатат да. Бул деле чын бирибиз менен эмне кылуу, бир коомдо жашай алуу, толеранттуу болуу деген, ошолор менен бир диалог кура алуу деген бир маселеге келип такалат. Акыр барып бул нерсе барып элечи, канчалык бири бирибизди айыптабай эле, сен коммунистсиң, сен андайсың, сен мындайсың дебей эле, баары бир эмне кылышыбыз керек, бир диалогко келишибиз керек албетте. Анан бирок ошол эле учурда фактыларды эмне кылбаш, бурмалашыбыз керек да. Фактыларды болгондой анан кабыл кылганды үйрөнүшүбүз керек. Чынында жанагы болуп өткөн нерсени, 70 жылдык болуп өткөн нерсени эч кимге мындай эмнерсе эмес, мындай жашыруун эмес да, анан болуп өткөн нерсе. Ал эми Лениндин уурдап алган деген маселеси эми ал